Патриоттор партиясынын мүчөсү Асан Сапаров бул убакытка чейин аскерде кызмат өтөгөм деп айтып келсе. Асан Сапаров, сизби? Ооба. Повестканы алып коюңуз. Келбедиби мага үйгө, келди повестка. Эл кааласа, сен эле эмес, баарыбызды армияга алып кетет. Мен Кыргызстанды коргоо үчүн. Годен. Жолдош полковник, катардагы жоокер Сапаров өз кызматын өтөөгө келди. Рота, подъем! Братан, армияга келбей жатып уже детсиң го. Блогер, вайнер, даже депутат! Армияны көргөзүп коелу депутат. Кандай чуркап атат? Атасы менен тең кичкене ит болуп калбайбы деп. Блатной болбойт, тетиги туалетке туалеттин бумага коюп койбойсуңбу? Эмнеге жубайсың, особыйсыңбы? Особыймын. Жалеть этип каласың. Эртең менен таң атпай тургузуп, булар мени чуркатып атат. Мени качан чыгарып кетесиңер? Аяшка менен таанышып койду. Аяктагы аяшка сага, эй. Мен деле барайынчы, танктын ичине отуруп жүргүм келип атат. Ийгилик бай десе, таңга сага маршруткабы? Качан таяк жеп баштайсың? Өзү кылбагыла. Мушташпай жок. Эмне, тактак ойногуңуз келип атабы? Биз бензин куюп койдук. Бул жерде силердин апаңардын чайы, майы, жылуу төшөгү даяр эмес. Бүгүндөн баштап мен силерге апа да болом, ата да болом, эжең, байкең, жездең, тайкең, кошунаң, кайненең, кайнатаң, баары мен болом. Менин кайненеме караганда ерунда экен булчу. Так, разговорчики! Менин размерим 41 да, бул 45 турбайбы? На вырос. Эми каяка өсмөк элем мен на вырос? Өстүрөбүз. Көтөмдү. Болгон жериңде. Обязательно могу лысый кылып алып келип. Жок, байке, андай деле болсо эмес, главное, кепкадан чыкпаса болду. Дагы Ошону чач алганга чейин айтса болбойт беле? Кто шарит, тот картошку жарит. Кандай чуркап атат? Товарищ капитан, эми биз кантип ойготмок элек? Рядовойлорду ойготкондой эле ойготосуңар. Эми атабыз менен тең кичкене ит болуп калбайбы деп. Эй, армияда не то деген жок. Кана тиги? Кандайсың? Салам алейкум. Блатной болбойт, тетиги туалетке туалеттин бумага коюп койбойсуңбу? Ошентсең. Эй, Гражданка орунундан селек этип каласың. Армияда закон бар. Один за всех и все за одного деген. Бүгүн силердин талчаныңар Сапаров эртең менен мыйзамды бузду. Ошондуктан Сапаров үчүн 10 километр марш бросок. Ротанын командири. Мен. Аткарууга кириш. Жарайт. Түзөн. Түз тур. Жүрүш тилкесине. Взводдор боюнча багыттоочу биринчи взвод. Жүр. Ха! Үч. Рядовой Сапаров, кара. Алып кет кызды. Чыгат. Раз, два, три, четыре, төрт. Армияда ушундай сержанттар рядовойлордун арасынан бала тандап алат. Ошо сен менин балам. Мен бала болгондо сага эмне кылышым керек? Киримди жуйсуң, массаж кыласың, каяка жумшасам, ошол жака барасың, анан элдердин көзүнчө ата деп айтасың. Хорошо, кийимдин деле кереги жок, өзүң жуй. Массаж кылып, ары бери чуркап, анан ата деп коюңуз, э? Массаждын эле кереги жок. Ары бери чуркап, ата дейсиз. Болду. Эми жөн эле ата деп коюңуз. Эя, келиштикпи? Ата эле дейт. Жок, ата дегенден мага кандай пайда болуп атат? Мен киргизди жууп турам. Массаж кылып турам. Ары бери жүгүрүп турам. Эя, ата дейсиз. Хорошо, келиштик. Болду. Келиштик, ата дебейсизби? Келиштик, ата. Ата. Формаларды кимден барат, ата? Понял, балам. Алдаяров, Жомартов, рабочая команда. Мурат Карим уулу. Мен. Чистка. Чисткасын эле. Жарайт. Сапаров. Мен. Пол жууйсуң. Эмне, жуубайм мен. Не? Полду эмнеге жуумак элем? Неге жуубайсың? Особыйсың. Особыймын. Эй, Э, ата. Ата. Эмне болду, балам, айтчы. Пол жуу деп атпайбы? Ким айтты? Капитан айтты. Капитан айткан турбайбы? Ата. Эй, атасы турса, баласы эмнеге жумак эле? Сен мээң ордундабы? Ордуңда? Жуу бер анда, бар. Ой, жууйм эле. Данилов. Туалет жууйсуң. Товарищ сержант. Выполняй. Да. Выполняй. Эй, сен атаң кара мыртөз, э? Кошмар. Баласы вообще аябайт, э? Балким, мага бала болуп коесуң, бакма. Эми өзүң ойлонуп көрөсүң. Ошондо мен эле жетим болуп калдым. Полду эмнеге жуумак элем? Неге жуубайсың? Особыйсың. Особыймын. Эй, Э, ата. О, балам, эмне болду? Айтчы. Ата. Э, уктуңарбы, уктуңарбы? Эмне болду, балам, айтчы. Пол жуу деп атпайбы? Ким айтты? Капитан айтты. Капитан айткан турбайбы? Ата. Эй, атасы турса, баласы эмнеге жумак эле? Сен мээң ордундабы? Ордуңда? Жуу бер анда, бар. Ой, жууйм эле. Халилов. Туалет жууйсуң. Товарищ сержант. Выполняй. Да. Выполняй. Эй, сен атаң кара мыртөз, э? Ата. Э, уктуңарбы, уктуңарбы? Эмне болду, балам, айтчы. Пол жуу деп атпайбы? Ким айтты? Капитан айтты. Капитан айткан турбайбы? Ата. Эй, атасы турса, баласы эмнеге жумак эле? Сен мээң ордундабы? Ордуңда? Жуу бер анда, бар. Ой, жууйм эле. Халилов. Мен. Туалет жууйсуң. Товарищ сержант. Выполняй. Да. Выполняй. Эй, сен атаң кара мыртөз, э? Кошмар. Баласы вообще аябайт, э? Балким, мага бала болуп коесуң, бакма. Эми өзүң ойлонуп көрөсүң да. Ошондо мен эле жетим болуп калдым да. Жолдош полковник. Чакырыңыздар. Катты окучу. Кайсы катты? Иши бол, көрбөй атасың. Сен 100 жылдын көзүн тостой чабайын. Оку могу катты. Көрдүм, жолдош. Салам, кат. Эй, конверттен ачып чыгарбайсыңбы? А. Эмне, ушундай мындай кичинекей эле кат бекен, э? А, жок. Көп жазыптыр. Девушкам жазган. А. Салам, кат. Кандайсың, жаным? Иши бол, интонациядан окусаң көркөмдөп. Кандайсың, жаным? Эй, девушкам оштон болот. Кандай, жаным? Жакшыбы? Ден соолуктар жакшыбы? Сени ырааса сагындым. Мага имза салып коюңчу. Анча оштугум ушул. Оштун кайгына. Келгенден. Ишенип коюң, жолдош сержант. Ушундай эле болот. Оку дальше. Көрүшө элегибизге өлө көп болду. Сизди сагынып болбой калдым. Жолдош сержант, эркекче сүйөт экен, э? Конечно, сүйөт да, сүйөт. Сүйбөй кайкарман эле, э? Улант, давай. Окуйсуң беле? Жолдош сержант, мына жерин түшүнбөй атам. Подружкаларым кафеге чакырды эле, сиз урушат деп барбай койдум. Билет да характердичи. Черт экенин билет да. Дело коснется эле. Анан сизден сураныч, рядовойлорду, малойлорду урбаңа, а? Аларга жакшы мамиле кылың, алар Эши бол. Бул презентация ош болуп окусаң. Кыскасы, жакшы жүрүң, мен жакшы көрөм. Пока, целую. Целую депти го. Азыр унитазда целую болосуң. Түшүндүңбү? Жарайт. Бош бар. Эй, каяка барасың? А мен кимим окуйм? Кандайсың, жаным? Тип, меники апам жазган. Сиздин дагы интонация менен окуш керек. Конечно, еще образга керек. До конца бы? До того. Эй, бала. Кечээ эле кулак жок бала болдум го. Армияга барба, эмне кыласың? Үйгө жардамдаш десем, барам эле барам, барам эле барам деп. Эми мына мен жалгыз кыйналып. Тек апай деп ойлоп койбойт. Же атамдан пайда жок, же сенден пайда жок. Элдин балдарын көрсөм көзүм күйөт. Үйүнө жардамдашып, апаларын кубантып, шуу алып берип. Мен эле черный кассага акча таппай жүрөм, солдат. Апамды кыясың я. Көрбөгөн акмак. Болду дейм. Атам сабалап турса, кайда болду дейм. Болду. Апамды урасың да. Болду деп атам, болду. Балам жинай. Эй, жөнүндө семейный разбор дейт. Чынында балам өзүмө окшогон, бою узун, кашы көзү кара, сулуу болсо депчи. А сиз менин балам болосуз. Балам, армияда ушундай сержанттар рядовойлордун арасынан бала тандап алат. Ошо сен менин баламсың. Мен бала алганда сага эмне кылышым керек? Киримди жуйсуң, массаж кыласың, каяка жумшасаң ошол жака барасың, анан элдердин көзүнчө ата деп айтасың. Хорошо, кийгинден эле кереги жок, өзүң жуй. Массаж кылып, ары бери чуркап, анан ата деп коюңуз, э? Массаждын эле кереги жок. Ары бери чуркап, ата дейсиз. Болду. Эми жөн эле ата деп коюңуз. Эй, келиштикпи? Ата эле дейсиз. Жок, ата дегенден мага кандай пайда болуп атат? Мен бириңизди жууп турам. Массаж кылып турам. Ары бери жүгүрүп турам. Эй, ата дейсиз. Хорошо, келиштик. Болду. Келиштик, ата эмеспи? Келиштик, ата. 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 Кандай экен? Иштек экен. Иштак бекен? Иштек. Ай, мени сагынып чакырды экен десе, сага кроссовка эле керекпи? Абе, кечирип койчу, сагындым, кантип сагынбайм. Просто бул кроссовка азыр өлө эле керек болуп аткан да бизгечи. Жакында соревнование болот да. Эй, Сапаров, Аяшка менен таанышып кой. Каяктагы Аяшка сага, эй? Эжең барат бул. Эжеге караганда Аяшка звучит, Чолпон. Азамат Акылбек. Сержантсызбы? Старший сержант. Эмне болуп атат биякта? Аяшка болот экен. Айчы. Ага, Аяшка болот. Келин болот да. Болду, кылачы, тамашалабай. Бас, кетчи сен. Депутат эле болбой эле. Эмнеге? Таптакыр кыз албай. Рашиттин аялы деле сулуу. Кайсы Рашид? Канча, канча? Канча? Эмне кыласың? 2005, 2005. Атаң чыгып атасың. Мазгын чакма. 2005, эки. Хотя болсун 8. Э, Шами! Алдың менин костюмумду турбайбы, эмне кийип алдың? Акырынчы, акырынчы. Кайнатам той болчу. Мына кичине байларда болуп кийинип алайлы. Эмне, жалко сага? Жалко эмес, бирок колдоң сасыбайбы? Жаңы эле душтан чыктым мен. Сен каякта болосуң? Жердеш эмеспиз экөөбүз. Эркин тур. Эркин тур. А, баса. Машинанын ачкычы эмес экен. Ушунчалык наглеть этпечи. Өзү жаман жумут экенсиң. Соспо. Уруксат. Эмне болду, эй? Сүйлөштүңбү сүйгөнүң менен? Да, поговорим. Анан эмне болду? Айтпайсыңбы? Братаны, мою девушку украли. Выключай музыканы. Мүрттү кайнатпай. Бергечи. Так, кандай варианттар бар кызды алып келгенге? А, менде бир вариант бар. Тайдын бир кызы бар. Суп-сулуу. Кокме, мунун кызын алып келиш керек. Ай, эженин кызынын эмне кереги бар буга? Бизде бир эле вариант бар. Баарыбыз барышыбыз керек. Кызын алып келишибиз керек. Ох, базар жок. Ошондо Аяшты казармага алып келесиңерби? Кыз келет экен, кыз келет экен. Атаң, эмне уруп атасың? Колуң калтырап кылып. Бул сага Белоснежка, мунун кызы бул. Белоснежка берип атабы? Мунун кызы да. Короче, мындай кылышыбыз керек. Баягы билесиңби? Айылдан бир тешиктен алып кирбедикпи? Ошол тешиктен баарыбыз чыгышыбыз керек дагы, барышыбыз керек. Муну батпак беле алып келет? Айылда баткан жигит Сапаров батпай калмак беле? Кая турчу, эй, жан. Болду, ал айнанын тешигинен мен чыктым да коем. Эмне жан жактайсыңар, э, силер күлгөнчө мунун кызын алууга нике кыйып салбай болду. Ошо идея бар менде. Мен дагы барамын. Барасың, бер, могу кийип алчы. Азыр барабыз, кызды алабыз, акырын чыгып кетебиз, ызы чыгылмай жок. Ошондой муну жөн алып алдым. Сен жинтисиң бе? Эмне болду? На всякий случай алып алдым. Силерге дагы бир жолу айтып атам, эй, ызы чуу кылбагыла, мушташпай жок, кызды алабыз, чыгабыз, кет. Отура турат окшойбуз, брат, кое берели. Жөн эле берди. Хозяин тачки жөн эле берип койбоксуң. Мен кечээ мына сурадым да, түшүндү. Я по карте посмотрел, еще 7 километров осталось. Аркпачы, эй! Сенин сүйлөшкөн кызыңды эч кимге бербейбиз. Өзү эле берип койбосун. 92 куябызбы же кичине кымбатыраак, 95 да куябыз? Жудаев куюлат да. Короче, азыр барабыз, кызды алабыз, акырын чыгып кетебиз, сиз чыгылмай жок. Ошондой мон жөн алып алдымбы? Сен жиндисиңби? Эмне? На всякий случай алып алдым да. Мен силерге дагы бир жолу айтып атам, эй, ызы чуу кылбагыла. Мушташпай жок. Кызды алабыз, чыгабыз, кеттик. Отура тура окшойбуз, брат, кое бере элек экен. Айдабайсыңбы, эй? Ходошко өлүм. Этердин ходокасыбы? Өкмөттүкү да, байке. Эмне токтоп калдың? Красный горит. Айдай берчи, айдай берчи. Кызыксыз, байке, штраф келсечи. Келе бирдемени баса бересиң. Эмне алды? Сигнал! Алло, ата, жетип калдыңарбы? Алло, ата, жетип калдыңарбы? Ай, тургула, тургула, булгула, ата энеси келатыптыр. Дос, маячка менен бакыттуу бол, кармашкан колуңар үзбөсүн. Чоң рахмат, жигиттер, ушунча келип туруп деп койгоңорго. Койчу, эй, досум, качан эле биз келет этип жүрдүк эле. Келди, алып эле келди. Сен үчүн горой го, досум. Жумуштан чыгып атат, азыр келем. Добра, майор. Эмне? Эмне болду? Держись, мать. Точно гранатомет керек жокпу? Кереги жок деп атпаймынбы. Андан мурункудай эле кылбайбы, э? Апа, апа, кызды алып кеткенге келишиптир. Ким? Ата энесиби? Ошондо аячты алып кетпейбизби? Это хороший. Андан көрө Токтотула деп. Ата, мен тактап ойногуңуз келип атат. Ошондой. Анда мына. Уверенсизби? Не бойся, учебная. Бензин куюп койдук. Ачуудан сактап калдым. Эми тандырын сактап, тартпагыла деп атам. Отургула, кет, отур. Ошондо бүгүн кечке окоп калсабызбы? Эй, сен еще рахмат айтсаң, могул видео чыгып кетти. Элдер жакшы комментарий жазып, жакшы болду. А то под трибунал кетмекпиз гочу. Бирок эл азыр өзүнүн тагдырын өзү эле чечип коет. Давайте, гидойлор, батыраак, батыраак. Күтүш керек. Давай, сынок. Там батыраак, здесь батыраак, в туалете батыраак, в столовой батыраак, везде батыраак. Вот это в семейной жизни потом вот этот батыраак не повлияет. Одной семейной жизни другой стал. Жена будет сержантом. А я здесь сержант.